Жолдошум экөөбүз намаз окуйбуз. Аллахымдын ыраазылыгы үчүн бардык ибадаттарын аткарабыз. Адал менен таап жаткан акчабыз берекеси жок болуп жатат. Эмнени туура эмес кылып жатабыз? Туугандар, кыямат күнү 4 суроонун бирөөсү кайдан акча таптың, кайда саттадың дейт. Акча табуу маселеси 3кө бөлүнөт. Эко арам бактысыздык бирөө гана адал. Адалдан табуу кээ бир адамдар бар экен, арамдан табат да акчасын. Бүттү мунуку иши. Экинчи, адалдан табат, молодец, бирок иш бүтө элек. Адалдан таап, эми дагы бир иш калды, адалга сартта. Адалдан таап, арамга сарттаса, бунун да иши өлдү. Ошон үчүн адалдан тапканда эле, мен адалдан таптым, эми бул жагы каала андай эмес. Исрапкерчилик тыякпаяк эмес. Куда кааласа, исрапкерчилик эле сиздер неме кылбагыла? Азыркы суроона беле. Мындай да береке жок, акча табабыз, намаз окуйбуз деп атасыңар го. Мен айтам, силерде береке бар экен, э? Ушул суроону жаза алдыңыз да. Айша энебиз эң бактылуу энелердин бири. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын эң сүйкүмдүү жубайы. Силер жолдош экөөңүз, жолдошуңуздар экөөңүздөр намаз окуп кеткенсиздер. Аллахым кабыл кылсын. Бактылуу кылсын. Түбөлүктүү бирге болгула. Силердин үйүңүздөрдө бир 3 ай казанга тамак пышпай калдыбы? Өзгөчө кеминде андай болбосо керек. Айша энебиз айтат, биздин үйдө 3 ай морудан түтүн чыкпай калат эле. 1 ай өтөт, 2 ай өтөт, 3-чү ай өтөт. Морудан түтүн чыкпайт. Казанга от жагылбайт. Тамак жок. Кимдин үйүндө? Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын үйүндө. Эң бактылуу инсан, эң улуу инсан. 3 ай тамак бышырылбаган үй. Сиздин үйүңүздө 1 ай бышырылган жокпу? Айтыңызчы, өзүңүз айтыңызчы, береке барбы жокпу? Эми айтыңызчы мага. Бизде бир жума андай болбойт го. Бир күн андай болбойт го. Түштө тамак, кечинде тамак. Я. Анан сурады да Айша энебизден. Айша, кантип жашайт элеңер андай? Алал асвадайн. Алал асвадайн. Эки кара нерседе, карандай суу, кара курма менен жашоону өткөрөт элек дейт. Чай жок, сахар жок, каймак жок. Бизде тоодогу каймак бар го, каймак. Жок. Курма, кара курма, карандай суу. Бактылуу болушту го, э? Ажырашып кетишкен жок го, э? Намазды таштап койгон жок го, э? Бири бири менен жинди болуп, агрессия, депрессия, бир балакет сакыла эчтеке болгон жок го. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам кандай улуу инсан. Угуңуз, 2 күн катар курсага тойгон эмес. Өмүрүндө. Бүгүн дагы ток, эртеге да ток, мындай болгон эмес. А бизде азыр мына барды курсак, саарлап жеп келген мыналардын баары. Аз барып үйгө барып жейт дагы. Эртеңки тамак бар, запас бар. Бир айлык бар, картошкалар бар. Кой эт бардыгы бар. Бундан өткөн береке эми бейиште болот таксыры. Алла ыраазы болсун. Имам Махди келерине канча калды? Даджал келишини качан? Кимиси биринчи келет? Даджал же Имам Махди? Ютубта менин сабактарым бар ушул боюнча. Ал жерден да кененирээк карасаңыз болот, бирок айтып коеюн, Имам Махди келерин Кудай өзү билет, бирок жакын эле го дейм. Даджал Имам Махдиден кийин келет.